Саламатсыздарбы, урматтуу иш чаранын катышуучулары, ардактуу Манас шаарынын тургундары! Сиздерди 3-март, Кыргыз Республикасынын Мамлекеттик туу күнү менен чын жүрөктөн куттуктайм. Мамлекеттик туу эгемендигибиздин, көз карандысыздыгыбыздын жана улуттук биримдигибиздин ыйык символу. Ардактуу шаарыбыздын тургундары, учурдан пайдаланып, жалпыңыздарды 5-март, Ак калпак улуттук кийимдер күнү менен да куттуктайм. Туубуз сыяктуу эле башыбызда ак калпагыбыз, улуттук кийимдерибиз элибиздин ыйык мурасы, тарыхыбыздын нарк насилинин жана каада салтыбыздын ажырагыс белгиси болуп саналат. Урматтуу иш чаранын катышуучулары, желегибиз ар дайым бийик желбиреп, башыбыздан ак калпагыбыз түшпөсүн. Жергебизге тынччылык, элибизге ынтымак, мамлекетибизге туруктуу өнүгүү каалайм.